Ашамкан Шайымкулова үй жайы жок, ижарада жалгыз уулу менен күн өткөрүп келет. Социалдык абалы начар. Турак жайсыз тургундун 6-чы класстагы жалгыз уулу бар. Ушул жерде жашаганда атам менен бирге турчумун. Анан атам каза болуп кетти. Атам каза кеткенде бир 8 жыл болуп калды. Андан бери анан ушу кичине баягы балдар менен урушуп кетпесин деп укам менен эми тынч отурганды каалап мен Прогресс айылына көчүп, айерде 4 жылдан бери ушул жакта жашап келдим. Мусапыр үй бүлөгү айылдын жаштары кол сунуп муктаждыгын канааттандырды. Красный маяк айылындагы 20 жыл мурда бүткөн жаштар 2 бөлмөлүү үй салып беришкен. Үй салып беребиз деген ошол 3 кишинин ичинен ушул эжени тандап алдык. Бир жалгыз баласы менен жашайт экен. Анан жашоо шарты оор ушундай эмеде жашайт экен. Анан ушул эжени тандап алып, ушул эжеге салып бердик да. Турак жайды салууда бир тууган иниси да четте карап турган жок. Алар да кол кабыш кылып жер аянтын ажыратып беришкен. Бардык шарттар менен салынган үйдө жашап жаткан эне айыл элинин жардамына ыраазы. Үйдү болом деп ойлогом эмесмин. Ушундай үйгө жеткениме мен кубанычтамын. Ушу эл журтума, ушу балдарыбызга, ушу алтында болгон балдарыбызга ден соолук каалайм. Бактылуу болсун. Дүйнөдөгү жакшылыктарды алайм. Уулдардын үйлөрү тилеген максатына жетип, Алла колдосун, ушуга ыраазычылык билдирип кетем. Мындай жакшы саамалык Красный маяк айылында биринчи жолу болууда. 1999 жылы бүтүргөн бүтүрүүчүлөр быйылкы 20 жылдык жолугушуусун шан шөөкөт менен уюштуруунун ордуна муктаждарга жардам көрсөтүүнү туура көрүшкөн. Жылда 20 жылдыктар пулдарыбыз ар кимдик ар жака кетип эле бекер эле эч бир жыйынтыгы жок эле аякта кеберкилердики жаман жак менен да аякта калат да. Ошого баардык балдар менен кеңешип ушу айылдагы бир жакырчылыктарды жоюунун бир максаты менен болсо жардам берет алардын ыраазычылыгы үчүн деп. Красный маяк айылындагы жаштардын мындан башка да демилгеси бар. Алар айылга аялдама куруп, жолго шагыл төшөп жарактандырышкан. 20 жана 10 жылдык бүтүрүүчүлөр ич ара сүйлөшүп, айылдын социалдык көйгөйүн чечишкен. Айыл тургундары өкмөттөн жардам күтүп олтурбай эле айыл ичиндеги көйгөйлөрдү чечүүгө аракеттенишүүдө. Ички дүйнөсү өзгөрүп, булар да ушу жакшылыкка үндөйт да калгандарын. Куда кааласа, бүт ушу айылыбызда мен билгенден өтө жакшы иштер жакшы көп болуп атат. Ыраазымын. Рахмат балдарга. Ушулардын өмүрү узун болсун. Рызкысы бийик болсун. Тапканы жакшылыкка буйруп насип кылсын. Зарина Рахманбердиева, Өмүрбек Рустамбек уулу, 7-канал, Өзгөн. Балдар өнүп өшүп.